Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр. Разаковтанын сабактары теле берүүбүздүн кезектеги бөлүгүнө өтөбүз. Мында биз Исхак Разаковдун чечендик шайырдыгы өзүн өзү ар тараптан өстүрүп туруусу көп кырдуулугу жана сырткы көрүнүш сымбат келишимдүүлүгү деген сапаттарга учкай токтолуп өтөбүз. Урматтуу катышуучулар, мына албетте Разаковдун чечендиги жөнүндө көп сөздөр айтылып жүрөт. Бирок ошонун ичинен кайсы бир өзгөчө жактарга көңүл бурдуруп кетүүгө биз далалат кылып көрөлү. Ал кишиде бир жараткан берген чексиз чечендик, ораторлук менен башкалардан айырмалана турган сапат болгон экен. Ал өз кезегиндеги магы байыркы Грециядагы, байыркы чыгыштагы чечендердин үлгүсүндө ошолордой даражада сөз сүйлөгөндүгүнү белгилеп айтышып жүрөт. Мына мисалы үчүн алар мына риторикага атайын окутуп чечендикке үйрөткөн болсо, Исхак Разаков биринчиден табигаттан, экинчиден өз үстүнөн иштөөнүн натыйжасында ошого жетишиптир. Мында чогулуштарда сүйлөй турган болсо, кичинекей блокнотуна сөздөрүн мазмунун тезис кылып жазып алып, кезде гана аны карап коюп, көбүнчө өзүнүн сөзү менен сүйлөчү өзгөчөлүктөрү бар экен. Андан кийин ушу терең мазмундуу сөзү көбүнчө гармонияга толуп турчу экен. Бул кандай гармония дегенде, мына ал сүйлөгөн сөзү илимий далилдерге, аналитикалык кортундуларга, тажрыйбага, афоризмдерге, анан дүйнөлүк масштабтагы философтордун, акын жазуучулардын учкул сөздөрүнө, анан кийин турмуштун көйгөйү менен ошолор байланыштырылып келип айтылганда өзүнчө эле бир симфониялык гармония пайда болуп чечендик болот экен. Чечендик дегенде жөн эле бир кургак чечен сулуу такылдап сүйлөгөндүк эмес, мазмунга толгон, адамдарды шыктандырган чечендик сапатка ээ болгон экен. Ал жөнүндө дүйнөгө белгилүү жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун эскерүүлөрүнөн бул жерге китепке киргиздик. Ал мына Чын алтынды дат баспайт деген китепте да өзүндү келтирилген экен. Айтматов 2005 жылы Исхак Разаковдун 95 жылдык юбилейиндеги арналган чоң конференцияда сүйлөгөндө мынтип айтат: мен Исхак Разаковду студент кезимден билем. Ал киши искусство, илим, маданиятты жогору маани берген инсан эле. Разаков аябай чечен адам эле. Ал киши кайсы жерде барып жыйналыш өткөрбөсүн, ошол жерге сөзсүз барып, ал кишинин сөзүн угар элек. Биз студенттерибиз батпай калсак, эшиктин жылчыгынан шынаалап туруп, орду тике туруп, ал кишинин сөзүн угуп, шыктанчу элек деп Айтматовдун ошо конференцияда сүйлөгөн сөзү да ушул келтирилип атат. Чоң кичине залда, Москвада, бүткүл союздук съезд конференцияларда сүйлөгөндө, ал малчы дыйкандын арасында сүйлөсө, ошолордун тили менен сүйлөп. Москвада илимий чөйрөдө сүйлөсө, ошолордун тили менен сүйлөп. Дүйнөлүк чыган политолог, саясатчылардын алардын тили менен, эң таң калыштуусу искусство, маданият ишмерлерин менен сүйлөшкөндө, алардын тили менен сүйлөгөндө, бул эмне жөнүндө айтып атат деген, ал кишинин көп кырдуулугу, баягы илимий дареметинин күчтүүлүгүнөн. Ушул жерде мындай бир кызыктуу салыштыруу келтирилет, ырсаптары да. Карасаңыз, сөздөрү ишеничке бөлөй турган,
Жан болбой аныкканда өгөй турган, жадына бекем түйүп керектерин, жүзөгө ашырууга кеңештерин уккандар шыктанып, шымаланып жөнөй турган. Муну карасаңыз, угуп отурган адамдар шыктанып, шымаланып, ошол эле залдан барып тоуду томорчудай иш кыла турган даражада өзүнүн сөзүнүн энергетикасы менен, өзүнүн сөзүнүн күчү кубаты менен адамдарга ушундай шык берген жөндөмүнү айтышып атат. Мына ушул сапаттары өзгөчө артыкчылыгы болгон десек болот. Андан кийинки бир өзгөчөлүгү ал кишинин тынбай өзүнү ар тараптуу өстүрүп, өз үстүнөн иштеп туруусу. Бул дагы бир сапат экен. Мына ал жерде ал Исхак Разаков мындай дейт: ошол убакта мен абдан көп окучумун, колума тийгендин баарын окучумун. Орус, тажик, өзбек тилдеринде, орус тилинде, ал эмес перс, араб тилдеринде окучумун. Мен араб тилдеринде окугандан кийин мына китепти жазуу процессинде үйрөнсөм, Муса Маруфи деген араб перс тилиден сабак берчү адамдан атай араб тилини үйрөнүп чыгып, анан үйрөнүшүнүн максатын мындай дейт. Ал ошол кездин доордун талабы мен чыгыш акылмандарынын, лидерлеринин, аалымдарынын чыгармаларыны оригинал түрдө окуп чыгайын деп перс араб тилини үйрөнүп чыктым деп айткан жери бар экен. Бул дагы өтө чоң, билебиз, өзбекче жакшы сүйлөгөн, тажикче, орусча жакшы, ал эми перс араб тилини үйрөнгөндүгү бул эме болуп турат да. Ошондо өзбек, тажик, фарс, орус, араб тилдери менен анан бир эскерүүлөрдү окуп үйрөнсөм агар, мындай деген жери бар экен: англис тилинде деле баарлашууга чыга билген. Муну карасаңыз, азыр англис тилин үйрөнүү кеңири масштабта кетип атат го бизде. Ал киши болсо, адам ошол кезде маани берип үйрөнгөн экен. Ал өзүнү тынымсыз тарбиялап өстүргөндүгү жөнүндө дагы бир мындай далил бар да. Мындай дейт: Рауза аялы айтат: өзү иштен түндө саат 11-де келет, 10-да келет, жатар алдынан дагы китеп окуйт дейт. Анан бир жолу айтыптыр да: ай, Исхак, өзүң чарчап келдиң, ушу эми эс албайсыңбы десе, айтып турган сөзүнү караң: мен эгер өз үстүмдөн иштеп турбасам, окуп турбасам, мен кантип жаштарды шыктандырам, элди башкарам. Кандай бүгүнкү күнгө керек сөз. Ушул өз үстүнөн иштеп туруу, өзүнү өстүрүп туруу, тынбай окуп туруу. Мына ушу өтө зарыл сапат экен деп бул жерге киргизип койдум. Дагы бир мисал келтирсек, ал киши жаңы келгенде баягы Өзбекстандан келген үчүн көп сөздөрдү өзбек тилин аралаштырып, ортаклар деп сүйлөп жүргөндүгү жөнүндө эскерүүлөрдү айтып, белгилүү мына инсан режиссерубуз Алим Токторовдун Исхак Разаков жөнүндө тарткан киносуда баягы ошол жерде ал кишинин бир чынчылдыгыны өтө таамай берген да. Эмне десеңиздер, ысык көлгө бир жакка барып кайтып келатып, тамактын акчасына төлөдүңбү десе, төлөгөнүм жокмун десе, ал уже бир нече километр, мүмкүн 100 километр машинени кайтар дегенде, ал мынабул үлгү да бүгүнкү көп биздин инсан жетекчилерге үлгү. Ушу бая өзүңдү ойлоп, башкаларга жугартпа, сенин келип кеткен жериң эртеге ошондой бир оор акыбалга келип калбасын дегендей. Ошол фильмде дагы бир өтө зор эпизодду берген Алим Токторов. Ол машинеде баратат, жолбош терисин жамынган баатырды кайта окуп баратат. Жанындагы телехранительниси: сиз муну жаттап алдыңыз, сиз эмес, мен жаттап алдым. Анын бир жагы көркөм чыгарма катары окуп атса, экинчи жагы тилини жатык кылып, кыргыз тилини өнүктүрүш үчүн окуп баратканы бир эсе өтө жакшы тарыхый маалымат.
экинчиси мен ошол фильмдеги эң бир таамай берилген нерсе мына машинеде жолдо жүрүп дагы өз үстүнөн иштегендиги таамай берилген. Анан мен кийинки бир эмесиге өтөр алдынан дагы бир жерине караңыздар, өз үстүнөн иштегени ырсаттары менен кандай берилген. Билимим ар күн сайын ашырчу эт. Башына сансыз ойду батырчу эле. Адабий темада ал сүйлөгөндө ээрчитип сырдуу сыйкыр дүйнөлөргө оозуну жазуучунун да ачырчу эле. Жазуучунун дагы оозуну, акындын дагы оозуну өзүнүн поэтикалык базасы менен, кургазору менен ачырчу эле деп Сооронбай Жусуев эң жакшы берип коюптур. Акыркы бир токтоло турган жерибиз ушуну менен инсандык сапаттарыны жыйынтыктап калдык. Сырткы көрүнүшү сымбаттуу келишимдүүлүгү. Ал кишинин сырткы көрүнүшүнү карасаңыз, мындай жапалдаш бойлуу, көздөрү балпылдап жанып турган, кара тору, сулуу инсан, маңдайы жарык, кыйгач мурун, куч турушуп, кашы кара, көздөрү өткүр, сүрдүү, сүйкүмдүү. Мынтебес керек. Ал киши трибунада отурган кезде, сүйлөгөн кезде бүркүт шумкар туурунда отургандай бир салабаттуу, сымбаттуу отуруп, сөзүгө, илимиге, билимиге, инсандыгына тышкы келбети дал келип, өзүнчө бир сулуулукту чагылдып турчу эле деп. Мына ал өзү дагы бир жакшы. Анан, урматтуулар, мына ушул инсандык сапатын жыйынтыктап атып, мен бир маселеге көңүлүңүздөрдү бурмакчымын. Мына кээде мындай сөздү угуп калабыз. Биз саясат татаал нерсе, саясат ыплас нерсе деген. Ошого мен мына ал жерде Исхак Разаковду ар тараптуу иликтеп отуруп, мен бир кортундуга келдим. Эгерде саясатка Исхак Разаковдай таза адамдар барса, ак адамдар барса, ыймандуу, адилеттүү адамдар болса, саясат өзү дагы тазарып кетет экен деген кортундуга келдим. Анын бир далили мындай деген жери бар. Разаков жыйындарда сүйлөгөн алып барса дейт, пленум болгон, бюро болгон, чоң жыйындар болгон дейт. Ал кишинин адилеттүүлүгү, гумандуулугу, тазалыгы жана акылдуу, илим билимдүүлүгүнөн дейт, өтүп жаткан пленум, азыркы коллегия чогулуштары дагы каттуу сын айтып, бирөөдү жемелеп жата турган акыбалга жеткен учурда дагы анын сөзү адилеттүүлүгүнөн бир мындай гумандуу, адамгерчиликтүү чыгып турчу. Анын ар бир жыйыны, ар бир чогулушу өзү бир школа, өзү бир мектеп болчу дейт. Ушул баардыгы ал кишидеги инсандык сапаттардын акыбети деп ойлоймун. Ушуну менен Разаковдун инсандык сапаттарына арналган бул Разаковдун сабагыбыз кезектеги бөлүмү бүттү. Кийинкилерине жолугушубузга чейин саламатта болуңуздар. Ар жуманын иш күндөрү саат 8:25, 15:25 жана 19:45-те Исхак Разаковдун 110 жылдыгына карата Разаков таануу сабактары Гапыр Мадамедов менен